күндөн бeri перенос болгондо интрига көбөйүп кетти окшойт. Бул объективдүү эле причиналар менен кичине мен тамагым оорудат. Ошон үчүн мындай кечирим сурайм. Темадан тышкаркы суроо. Азыр эми коомдо талкууланып аткан темалардын бири Ош менен Бишкек шаарынын шайлоо болуп атпайбы. Анан эмне себептен сиз ошол мейликке талапкер көрсөтүүгө кыйлаган жоксуган Ошто талапкерлердин бири Айтмамат Кадырбаевдин эмне айта аласыз экен? Ал убагында убактылуу көчкөгө каршы чыккан, баягы убла кимчиликке каралган деп кылмыш иштер убагында ал сиздин орун басамыз. Биринчиден мен бардык эле шаарларга өзүмдүн кандидатурамды көрсөткөн жокмун. Мен кокусунан көрсөтсөм дагы любимчиктерин көрсөтүп атат, өзүнүн кадрларын типтеп атат деген сөздөр болот эле. Экинчиден ушу партийный строительство өнүгүш үчүн фракциялар өздөрү көрсөткөнү жакшы болот деп ойлойм. Шаардык кеңеш кимди тандаса, мен ошол жетекчи менен иштөөгө мен даярмын. Айтмаматовдун туруп айттым фамилиясын? Айтмамат Кадырбаев. Айтмамат Кадырбаевдин 2010-жылы жана губернатордун кабинетин басып алганы боюнча уголовный иш ачылган, ал жабык деп айтышты. Анын кандай деңгээлде күнөөсү бар, соттун чечими болсо керек. Ошон үчүн соттун чечими болуп коксун ал күнөөлүү десе, ал регистрациядан өтпөт эле Борбордук шайлоо комиссиясы. Менин орун басарым болуп, мен ал киши менен 1,5 айда эле иштегенмин, мен жакшы билбейм. Ну, было такое, Что? Что президент дал указание правительству отозвать этот проект соглашения, внести поправки в 6 и 7 пункт. Ну, я такой бумагу не видел. Во всяком случае. Указаний никаких нет? Мы общались, но таких указаний я в письменном виде я не получил. А что такого в 6 и 7 пункте, то, что вызвало какие-то... Шестой. Вообще соглашение состоит из 19 больших блоков. Сейчас скажу, что такое 6-й пункт. 6-й варанты. Вот варанты, по варантам, если кто-то еще скажет, не знаю. 7-й это корпоративное управление. Корпоративному управлению вопросу, если есть, Руслан Джуманович вам ответит. Ну вот вы говорите, вы общались. С кем конкретно вы общались и какие были предложения у этого человека по 6-му и 7-му пункту? Ну, изменить что-то. Я президентом разговаривал в целом о самом концепции соглашения. А по конкретным пунктам мы не обсуждали. А не является ли это превышением его полномочий, когда президент дает вам указания какие-то внести изменения? Ну, если чисто по-человечески, по-товарищески будет какое-то превышение полномочий. Я думаю, президент свои полномочия лучше меня знает. Когда мы внесли 23-го утром, 26-го обсуждения было, я сказал, есть стилический, есть перевод неточный. Мы их будем переводить, и мы изменения мы внесем обязательно. А отзывать мы не собираемся. Просто односторонне, если кто-то хочет отозвать, это так не получится. Эмне үчүн анда өкмөт шашты долбоорду алып барганда? Жаңы жылдан кийин ушунун баарын бекитип алды алып барган. Жогорку кеңештин сурогу бар болчу да 23-үндө. 23-үнө киргизбесем, анда жаңы жылдын алдында өкмөттү кет деп кыйкырып турса, настроение бузулат эле киргиз. Анын ачыгын эле айтайын, эмнеси бар?